Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Акыркы күндөрү Баткендеги жабыркаган үйлөрдү калыбына келтирүү темасы социалдык тармакта активдүү көтөрүлүүдө. Негизинен сиздин иш башкаруучуңуздун аты аталып, ал үйлөрдү калыбына келтирүү иштеринде күмөндүү компания менен байланышы болушу мүмкүндүгү айтылууда. Ушул боюнча кандай комментарий бере аласыз? Баткендеги салынып жаткан үйлөр боюнча айта турган болсом, эл үчүн дагы, бул иштен тынымсыз кыйкым издеген журналисттер үчүн дагы абдан кызык болот. Ошондуктан менин иш башкаруучум Каныбек Туманбаевке жана Аманат Инвест компаниясына эмнеге асылып жатышканы боюнча толук маалымат берейин. Былтыр сентябрь айында Баткендеги жабыркаган үйлөрдү жаңыдан куруу жаатында долбоорлорду даярдоо боюнча Мамлекеттик курулуш жана турак жай агенттигине тапшырма бердим. Бир аптадан кийин долбоорду алып келишти. Алардын сметасы боюнча ар бир үйдү 5 500 000 сомго курушубуз керек экен. Анан мен иш башкармалыктын жана жеке курулуш адистерин топтодум дагы, ар бир үйгө 5 500 000 сом кетет деген бул өтө кымбат, ортодо мамлекеттин акчасын жеп көнүп калышкан мамлекеттик кызматкерлердин бул сметасы мага жаккан жок. Бир үйгө канча акча кетет экен, силер эсептеп чыккылачы деп тапшырма бердим. 2 күндө мага сметасын алып келишти. Бир үйгө 3 300 000 сомдон акча кетет экен. Эч ортомчусу жок, ушул суммага куругула деп дароо тапшырма бердим. Ошентип ар бир үйдөн 2 200 000 сомдон үнөмдөп калдык. Ошондо эсептеп көргүлө, Баткенге баш аягы 500дөн ашык үй салабыз. Ар бир үйдөн 2 200 000 сом айырма болгондо эле 1 миллиарддан ашык сом мамлекеттин акчасын үнөмдөп калдык. Эгер мамлекеттик курулушка ишенип, ии, болуптур, сала бергиле деп койгонумда, бул акчаны саналуу кишилер жана ортомчу компаниялар жеп кетмек. А мен бул акчаны алардын оозунан жулуп алдым да. Алар ушунун баарын иш башкармалыктын жетекчиси Каныбек Туманбаев кылып жатат деп ойлоп жатышат. Ошол үчүн ага акчадан куру калгандар маалыматтык чабуул башташты. Алардын ортодон акча жасап алуусуна менин тапшырма менен бөгөт коюлду. Каныбек мыкты аткаруучу, мыкты көзөмөлдөөчү, бир тыйын болсо да мамлекеттин акчасы үнөм болсун деп турган кызматкерлердин бири. Ал эми Аманат Инвест компаниясы Баткенде салынып жаткан үйлөрдү жөн гана көзөмөлгө алып, бир тыйын пайда кошпой, кагаз иштерин бүтүрүп жаткан компания. Алардын болгон күнөөсү ушул. Негиздөөчүлөрүнүн арасында 20 жаштагы бала бар экен. Бизге мага десе, негиздөөчүлөрү 18 жаштагы балдар болсун, мамлекеттин акчасын үнөмдөп берсе болду. Ошондуктан бизге жалпыга маалымдоо каражаттарында массалык түрдө чабуул болуп жатканда, мамлекеттин миллиарддаган акчасын жедирбей, дагы кимдин оозунан жулуп алышты экен деп экинчи жагында ойлогонду унутпагыла. Биз азыр мамлекеттик каражаттарды уурдатпаганыбыз үчүн бүгүнкүдөй аскерий жана башка техникалар сатып алынып жатат, мектеп, бала бакча, асфальт жолдор, темир жолдор салынууда, ипотека аркылуу үйлөр курулууда, ГЭСтер, завод, фабрикалар курула баштады. Дагы бир кызык нерсени айта кетейин. Өлкөдөгү баардык аэропортторду оңдоп түзөөдөн өткөрүп, ички аба каттамдарды жандандыралы деп 2021-жылы аэропорт жетекчисине тапшырма берген элем. Бир күнү эмне болуп атат, тактайынчы деп сурап калдым. Эртең тендердин акыркы күнү, тендер жарыялаганбыз деп маалымат берди. Эй, токтоп тур, кайсы суммага жарыя кылдыңар эле, сметасын алып келчи мага деп текшерип көрсөм, бир эле Караколдун аэропортун оңдоо ишине каралган каражаттан 10 миллион долларга жакын сумма ашыкча болуп чыкты. Дароо тендерди токтотуп калдык. Эгер тендер өтүп кеткенде чет өлкөлүк компания утуп алса, азыр соттошуп жүрмөкпүз. Тендерден утуп алдым эле, мага курулуш иштерин бербей жатат деп чыгышмак алар. Бул жерден да саналуу жегичтердин оозунан олчойгон сумманы жулуп алдык. Азыр өзүбүз куруп жатабыз. 10 миллион доллар мамлекеттин акчасын сактап калдык. Мына ушинтип эле ушундай иштер менен 30 жылдан бери мамлекетти 5 миллиард долларга карыз кылып коюшкан тура. Дагы бир кызык нерсе: Менин үйүм 2021-2026 программабыз бар. Максат жарандарыбызды 20-25 жылдык ипотекалык үйлөр менен камсыз кылуу. 2 жылдан бери бюджеттен акча бөлүп келебиз. Мамлекеттик ипотекалык компания болсо ал акчага кезекте тургандарга рыноктон бир квадрат метрин 750 доллардан алып берип жаткан экен. Аны да дароо токтотуп, азыр эми үйлөрдү өзүбүз тездик менен куруп бере баштадык. Ошондо бир квадраты 750 эмес, 550дөн айланат экен. Бул батир алып жаткан жарандарыбызга дагы эң чоң жардам. Ар бир чарчы метрин 200 доллардан арзан алган болот. Ушинтип 2026-жылга чейин 50-60 миң үй бүлөгө батир бергенге үлгүрөбүз деген планыбыз бар. Акыркы күндөрү соц тармак колдонуучулары тарабынан иш башкаруучуңуз эле эмес, администрацияңыздын жетекчиси жана Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровго да сын пикирлер көп болду. Акылбек Жапаров кызматын тапшырып кетсин дегенге чейин жетишти. Анын ичинде жөнөкөй эле жарандар да. Бир чети буга ОСАГО деп аталган унааларды милдеттүү камсыздандыруу, ошондой эле башка салык түрлөрү кирет дегендей демилгелер себеп болдубу? Ооба, туура, Акылбек кетсин дегендер карапайым калктын арасында да бар. Ким эле салыктын түрлөрүн көбөйтөм деген кишини жакшы көрсүн? Бирок Акылбек Жапаровго асылгандардын арасында ал кетсе, ордуна мен бара калсам деген топтор басымдуулук кылат. Ошолор блогерлерге, социалдык түйүндөргө жамандап жаздырып жатышат. Мен алардын кимдер экенин билем, мурда кандай иштегендерин да билем. Акылбек Жапаров таза иштеп берип турса эле болду, кетпейт. Ансыз да 30 жылда 35 өкмөт башчы алмаштырылып, Гиннес китебине киргендей болдук. Азыр мамлекеттик түзүлүш, мамлекетти башкаруу системасы мурдагыдай эмес, башкача. Албетте, мамлекет башчы катары анын ар бир кадамына тыкыр көз салып карап турам. Туура эмес кетип баратса, бул жерден туура эмес кетип бара жатасыңар, өкмөт, токтоткула деп жол көрсөтүп турам. ОСАГО боюнча айта турган болсом, бул автомобилдерди камсыздандыруу долбоору 2015-жылы эле башталган иш экен. Баарын териштирип көрүп, долбоорду жылдырдык. Азыр чийки. Анан да бул долбоорду мамлекет өзү колго алыш керек, эч кандай жеке жактарга бербеш керек. Эл азыр жеке жактарга ишенбейт, кайсы бир чиновниктин бизнеси деп түшүнүшөт. Ошол үчүн эл каршы чыгып жатат. Ошондуктан бул долбоорду өзүм көзөмөлгө алып, баардык жагын бышырып, эл өз эрки менен киргендей кылам. Себеби бул долбоор негизинен элге пайдалуу эле долбоор. Өнүккөн өлкөлөрдүн баарында автомобилдер камсыздандырууда турат. Болгону камсыздандырууну туура, адилеттүү, калыс иштетиш керек. Эрежелерин толук иштеп чыгуу үчүн убакыт керек. Жакшы иштеп кетсе, балким, кийинчерээк жеке жактарга да уруксаат берсек болот, элге тандоого мүмкүнчүлүк болот. Автоунаалардын мамлекеттик компанияда камсыздандыргысы келеби же жеке компаниядабы, атаандаштык болуп турат. Суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн сизге рахмат, ишиңизге ийгилик каалайм.